100 bal, 200 bal, 600, 1000, 1500, 2000 bal, 3000 bal. Birinci tepkiçimiz bul 3%. 200 balımız bul 6%. Ekinci tepkiçimiz. Üçüncü tepkiç bul 600 bal 9%. 1000 bal bul degen 12%. 1500 bal bul 15%. 2000 bal bul 19%. Ал эми 3000 bal бул 23%. Бул түшүнүктүү сүрөткө тартып алабыз өзүбүздүн дептерге. Маркетинг план объемная скидканын формуласы ушундай көрүнүштө болот. 100 bal көбөйтүү 64. 64 бул деген Фаберликтин берген формуласы, цифрасы. Көбөйтөбүз 3%га. 200 bal көбөйтөбүз бул экинчи тепкич 64кө 6%га. 600 көбөйтөбүз 64кө бул үчүнчү тепкич 9%га. 1000 bal төртүнчү тепкич көбөйтөбүз 12%га жазып өзүбүздүн калькулятордо ар бир 7 тепкичти эсептеп чыгабыз. Кайсы тепкичте канча объемная скидка чыгат. Ал эми эсептеп чыккандан кийин ушундай көрүнүш болуп калат. 100 балга демек 192 сом объемная скидка чыгат. 200 балга 768 сом. 600 балга 3456 сом. 1000 балга 7680 сом. 1500 балга 14400 сом. 2000 балга 24320 сом. 3000 балга компания 3000 балга группага 44160 сом төлөп берет. Ал эми ушул таблицаны баарыбыз эле көрөбүз интернетте. Бирок кеңири талкуулап кетсек. Мисалы, бул мен ар бир өзүбүздүн сүрөтүбүздө, өзүбүздүн дептерибизде өзүбүздүн атыбызды жазабыз. Элестетебиз. Мисалы, ушул азыр көрүнүш мен 100 бал жабам. Мен артымдан мисал үчүн менин келиним Бегай. Аркамдан жазган консультанттарым мисалы ушинтип жазабыз. 6 консультант жаздым. 6 консультантымды мен 100 балга мотивировать еттим, түшүндүрдүм. Эмне үчүн 100 бал жапсам, эмне преимуществолору бар деп түшүндүрүп, ушул 6 адам аркамдагы 6 адамды 100 балга жапканга түшүндүрүп жетиштим. Ал эми менин личный объемум 100 бал, групповой объемум 700 бал болот. 700 бал деген бул 700 бал деген бул азыр карап коебуз. 700 бал бул деген 9% дебиз. Үчүнчү тепкичте 100 бал өзүмдүн 100 балыма формула боюнча 192 сом чыгат. Ал эми 700 балды чыгарабыз. 700 бал көбөйтүү 64 көбөйтүү үчүнчү тепкич 9%. Компания деген менин группама 4032 сом төлөп берип атат. Ал эми менин 6 консультантым ар бир өзүнүн 100 балына өзүнүн акысын алып кетет. Демек, ар бири 192 сомдон алып кетет. Менде 6 консультант болгон үчүн 6 консультантым 192 сомдон, группам аркамдагы консультанттарым 1152 сомду алып кетишет. Компания мага 4032 сом төлөп берсе, 1152 сомду бул 6 консультантым алып кетет. Ар бири 192 сомдон. Демек, мага өзүмө 2880 сом акча калып атат. 700 балга мага деген компания өзүмө лично 2880 сом төлөп берет. Эми башка структураны карап көрөлү.
мисалы мен өзüm 50 балл жабам. Группам, мисалы мен 1000 балға чыққым келет. Аябай 1000 балл жапқым келет. 1000 балл тепкішіне келгенде 64 формуласын білеміз. 7680 сом. Бұл деген жаңы мектепке кірген, ішке кірген мұғалім 5000-ден 7000-ге чейін айлық алады. Ушул тепкичке 1000 балға чыгыш үчүн мен мисалы өзüm 50 балл жабам. Аркамдан 950 балымды консультанттарыма бөлөм. Демек мен деген 19 новичок жазышым керек. Ар бирини өзүмө окшоп 50 балга мотивировать этем. Келиним, иним, эжем, кошнам, коллегам болуп көбөйүп кетет. 19 новичок. 19 новичокту 50-ге көбөйтөбүз. 950 балл. Менин өзүмдүн балым менен менин групповой балым 1000 балл. 1000 балга демек мен деген 3 жумада 7680 сом акча табатам. Ал эми мен 3 жумада алсам, мугалим бул акчаны 1 ай иштеп табатат. Бул экинчи көрүнүш. Эми дагы бир системаны карап көрөлү. Мисалы 50 балды бардыгы жаба бербейт. Мен өзүм үчүн эле товар алып турам деген консультанттар көбүнчө чыгат. Мисалы мен өзүмө максат койдум. 1000 балл жабышым керек, сөзсүз. 3 неделде 7680 сом тапсам, мага деген аябай жакшы көрүнүш болот деп максат койсок, мисалы групповой объем 1000 балл, мен өзүм 50 балл жабам. Кошуналарыма сатып, коллегаларыма, тааныштарыма сатып 50 балды ойноп эле аткарып коем бир каталап. Ал эми өзүм үчүн товар алам деген консультанттарым, мисал үчүн бир каталогто 1575 сомдук соода кылып койсо, подарок келип калат, белек келип калат деп биз жазууга чакырабыз, катталууга чакырабыз. Ал эми ал консультант бизге орто эсеп менен 10 балл берет. 1575 сомдук соодасы орто эсеп менен 10 балл берет. 7 балл бериши мүмкүн, 6 балл бериши мүмкүн, 13 балл, 15 балл. Ал эми мен орто эсеп менен 10 балл деп эсептедим. 10 балдан, элестетиңиздер, 10 балдан мен деген подаркасына мотивировать этип туруп, жаңы консультанттары тез жазып, мен деген 95 новичок жаздым. Буну жасаса болот. Максат койсо жасаса болот. 95 новичок, ар бири 10 балдан. Ал эми 950 балл берип жатат, бардыгы биригип менин өзүмдүн 50 баллым болуп, менде деген групповой объем 1000 балл болуп жатат. 1000 балдын объемный скидкасыны билебиз. 7680 сом, бул деген 3 жумада. Ал эми биз өзүбүзгө директор болом деген максат койсок, директор бул деген 23%, ушундай көрүнүштө маркетинг план. Бул деген ромашка деп коет. Мисалы, мен деген личный объемум 100 балл. Менин артымдан келиним Бегай алда 100 балл жабат. Бегайдын өзүнүн группасы бар. Өзүнүн группасы, азыр мисал элестетели, 6 адамы болсо консультанты, 6 консультанты 100 балдан 600 балл. Өзү менен кошуп 700 балл. Бегайдын групповой объему 700 балл дейли. Эркинай группасы менен 700 балл берди дейли. Нурбек 700 балл берди дейли. И ушинтип мага деген 1, 2, 3, 4, 5, 6 ромашкам бар. 6 ромашкам бул деген мага 700 балдан берип жатат.
7 жерде 6. 7 жерде 6 канча болот? 4000. 700'dü көбөйтөбүз 6га. 4300 балл болот. 4300 балл эсептейбиз. 4300 балл көбөйтөбүз 64. Бул деген эң жогорку тепкич 23%. 4300 балга компания мага деген 63296 сом төлөп берет. Бирок группама, бардык командама. Бирок ар ким өз-өзүнүн акысын алып кетет. Анткени Бегай келиним мисалы 700 балына өзүнүн акысын алып кетет. Канча алып кетет? 700 балга көбөйтөбүз 64, көбөйтөбүз 9%ке 4032 сомду келиним алып кетет. Ошондой эле башка лепестокторум дагы 4032 сомдон алып кетишет. Демек, 6 лепестогум 4032 сом көбөйтөбүз 6 лепестокко. Бул деген 24192. Мына жерде 6 лепесток деп койпун. Так, өчүрөбүз буну. 6 лепесток. 4032 сом көбөйтөбүз 6 лепесток 24192 сом. Демек, менин 6 лепестогум менден командамдан 24192 сом алып кетет. Фаберлик компаниясы мага деген командама 63296 сом берсе, ал эми группамдын акчасын чыгарып коем. Мага өзүмө 39104 объемный скидка наличныйми калып атат.